Учурда Кайын суу айылынын күн чыгыш тарабындагы тоо арасында жайгашкан табигый булактардан айылды көздөй суу түтүктөрүн тартуу үчүн татаал рельефтүү тоо борунда оор техниканын жардамы менен жол салынып, казуу иштери жүрүүдө. Долбоор Канышкы айыл аймагы тарабынан толугу менен каржыланып, курулуш иштерин аткаруу жоопкерчилиги Канышкыя муниципалдык ишканасына жүктөлгөн. Ар бир үйгө таза суу кирип кала турган болсо, азыркы мезгилде анча элдин жашоо жеңилдейт. Себеби дегенде ар бир айылда үйгө таза суу кирип калат. Андан сырткары душ кирип калат. Ичине киргизип ала турган болсок, анан өзүбүз жанагындай ысыта турган тендерден коюп алсак, душ пайдалансак болот. Андан сырткары ошо кара теректе үлүш жерлер бар, үлүш жерлерге Кудай кааласа жанагындай мада провод коюп беребиз деп атат. Эгер мада провод коюп берип кала турган болсо, ал жердеги үлүш жерлер да суу менен камсыз болуп калат. Узундугу 3 чакырым 150 метрди түзгөн суу түтүктөрү келчү трассанын сметалык наркы 1 миллион 800 миң сомго бааланган. Казуу жана даярдоо жумуштары аяктагандан кийин таза суу чыккан 2 негизги башаатка заманбап талаптарга жооп берген суу чогултуучу курулмалар орнотулат. Азыр мына таза суунун жолун тегистеп бүтөйүн деп калдык. Бүгүн бүтөбүз буюрса. Ушундай темпте жүрүп турса техникалар жакынкы күндөрү толук бүтүп калабыз. Курулуш иштери толугу менен аяктаган соң таза суу ар бир кожолукка өзүнчө тартылып берилет. Ушул таза суу тартууда атайын сметасы жазылган. Сметанын жалпы баасы 1 миллион 800 миң сом. Азыр жергиликтүү бюджетти экономдоо максатында муниципалдык менчикте турган экскаватор менен ушул трассаны туура 6 метр, узунуна 3,5 километр таза суудун трассасын казуу иштери жүрүп атат. Бул жерден айтайын дегеним 1 миллион 800 миң сом сметада ушул жумуш деп атпаймынбы? Ушул азыр экономдоо максатында өзүбүздүн муниципалдык менчикте турган техника менен иштеп 220 миң сомдун тегерегинде күйүүчү май кетет. Калган 1 миллион 600 миңге жакын айыл өкмөтүнө бюджети үнөмдөлөт. Белгилей кетсек, Кайын суу айылында учурда 150 кожолук жашайт. Мындагы тургундар жакынкы арада таза суу менен камсыздалат. Алмаш Абдумиталипова, Мухаммед Алеш Назаров, Чаткал району.